бизге өлкөдөн. Бүгүн 30 октябрь Түрк дүйнөсүндөгү фильмдер фестивалындагы сыйлыкка татыган фильмдердин Бишкектеги салтанаттуу аземи башталды. Программа Кыргыз Түрк Манас университетинин кинозалында өтүп жатат. Алдан маанилүү фестиваль болду, 2-чү жолу Түркия тарабынан уюштурулуп атат. Негизги мындай фестивалдар мурда көп болгон эмес, ошон үчүн Түркия жагынан уюштурулуп керек. Аземге коммуникация факультетинин деканы профессор доктор Хамза Чакыр, факультеттин улук окутуучусу, кыргыз эл артисти Артыкбай Сүйүндуков, кыргыз республикасынын кинематографисттер союзунун башчысы Таалайбек Кулмендиев, факультеттин улук окутуучусу Стамбулбек Мамметалиев жана сценарист кинорежиссер Эрнест Абдыжапаров катышты. Кайда болгондон бери ошо бир кандайдыр этаптардан өтүп атпайбы? Ага кинонун пайда болушу, калыптанышы, өнүгүүсү дегендей, анан мына бүгүнкү күндө жаңы технологиянын пайда болгону, өскөн убагында кыргыз киносу салыштырмалуу түрдө бир жакшы бир жолдо, жакшы нукта кетип баратат десек болот. Буга далил баягы кыргыз киносунун көп эл аралык А классындагы кинофестивалдарга катышып, сыйлыктар. Жалпысынан түрк дүйнөсүндөгү кыргыз киносунун жана анын өнүгүшү жөнүндө баяндамалар жүргүзүлдү. Бул нерсени тастыктап факультет тарабынан тартылган мурас аттуу атайын көрсөтүү көрсөтүлдү. Булору түрк бир кандайдыр бир күч иш аракет кыргыздын тарыхына бурулуп аткандагысы, бул ошо түрк эли өзүнүн тарыхына бурулуп аткандагысынын белгиси да. Анткени болбой эле баары бир эле өзүлөрү көп айтат, ошол кыргыз тарыхы, биз ошол бул жактан келгенбиз деп айткан сөздөрүн көп угуп келе атам. Кыргызстандын 2017 жылынын билим ахлак ве маданият жылы ыйлан эдилмеси мүнасабетиле ректорубуз тарафынан бу жыла мүнхасыран, бу жыла өзгүн Манас университетинин кыргыз тарыхына, культурына, маданиятына katkıları bağlamında bir çalışma talep ettiler. Biz de arkeolojik bağlamda yapılan çalışmalardan yola çıkarak Kırgızistan'da yaşayan medeniyetlerin köklerine inmeye çalıştık. Ümit ediyorum ki güzel bir çalışma olmuştur. Biz Kırgız halkına bunu armağan ediyoruz. Аземдин сыйлык тапшыруу бөлүгү эртең 31 октябрда уланып 10:00-дон 19:00-го чейин созулат. Асель Шамилова, Адилет Бактыбеков, Медиа Манас.